Украина, Россия, Казакстан, Тажикстан, Грузиядан 20дан ашык дарыгер урологдор Бишкекке келген. Алар урология боюнча Салымбеков университет тарабынан уюштурулган «Евразия жылдыздары» аталышындагы мастер класска катышууда. Кыргызстандык жана чет өлкөдөн келген адистер медицинанын урология тармагы боюнча тажрыйба алмашууда. Оборудованиялар бар, баары бар, бирок анын кээ бир нерселерин биз колдоно албай атабыз. Ошо оор жана онкология боюнча, кээ бир пластический операциялар боюнча аны биздин тажрыйбабыз жетпей атат. Эми ошон үчүн аларды чакырып, биз мындай көрүп алалык, үйрөнүп алалык деген максат менен эметтик. Анан биз дагы көргөзүп атабыз. Биз эмнени жакшыраак билсек, аларга дагы бул пайдалуу болот, бизге дагы пайдалуу болот да. Эми медицина ушундай да, ушинтип үйрөнөт. Жанагы тажрыйба алмашуу деп коет, бул чоң нерсе да медицинада. Сырттан келген тажрыйбалуу дарыгерлер түрдүү ооруктагы операцияларды жасап жатышат. Мастер класстын катышуучулары операциянын жүрүшүнө атайын экран аркылуу байкоо салып, жаңы нерселерди үйрөнүүдө. Өзбекстандан келген дарыгер Азимжан Турсункуловдун айтымында, бул иш чара билгениңди башкаларга көрсөтүп, билбегениңди үйрөнүүгө жол ачат. Хорошая, оснащенная современным оборудованием клиника. Кыргызстанга кесиптештерибиздин чакыруусу менен тажрыйба алмашуу максатында келдик. Бул жерде түрдүү операцияларды жасоо үчүн жабдуулар, кесипкөй адистер бар экен. Мастер класстын алкагында кесиптештерге билген ыкмаларыбызды үйрөтүп, алардан билбегендерибизди үйрөнөбүз деген үмүттөмүн. Уюштуруучуларга рахмат. Развитие эндоурологии и урологии на новый уровень. Кыргызстанда эмгектенген баардык урологдорду чет өлкөгө алып чыкканга шарт жок. Ал эми бул сыяктуу мастер класстар алардын башын бириктирип, чет өлкөлүк адистер менен тажрыйба алмашууга мүмкүнчүлүк түзүүдө. Автандил Бактыбеков, Жумабай Исманалиев, СТВ.